Точно баарын көрсөтөйүн. Та-да! Силер айтасыңар, орус аялдардын тиги губная помадасы. Ошон үчүн халатыңарды чечкиле, кыздар, жоолуктарыңарды да чечкиле, сүйгөнүңөрдүн бет мандайыңарга сулушка болуп чыккыла. Менин сүйгөнүм Америкадан алып келип берген. Че только меня там нету, кроме меня там все есть. Үйдө шортик менен, шортик, это, футболка менен жүрөбүз. Силер айта бересиңер картайганда калжаңдап. Мен картая элекмин, жашоо 45те башталат. Кийимдер жок, менде бир эки эле штук бар. Эми халатты кийбейбиз. Буну өзүм жасайм, супсулушкалар. Самое главное, чтобы было красивое что тело. Девочки, привет! Это я, ваша Гульзана Едешка. Красавица, спортсменка, комсомолка. В общем, короче говоря, пригласили меня сегодня в студию похвастаться. Я хвастаться не люблю, сразу говорю. Мен мактанганды жакшы көрө бербейм. Эми мейли, мактанып койгула десем, мактанып коеюн. Мен көп кийимдерди жакшы көрө бербейм. Кээ бирлердикиндей там шкафчикте тысячу одежек и все без застежек деген жок. Кийимдер жок, менде бир эки эле штук бар, ошону кием. Аяйка, аяйка, өзүмө жаккан бир, эки, үч костюм бар, ошол менен эле мындай эмете берем да. Но бирок качественный, анан тиги өзүмө мындай комфортный болсо, өзүм жакшы сезсем и, конечно же, модный, анткени Жаңы Honor. Honor хиттеринин бирин сатып алсаң, 1500 сом кэшбэк берилет. Бөлүп төлөөгө алуу дагы жеткиликтүү. О!Стор дүкөндөрүнөн же О Маркеттен ал. Мен деген, силер айта бересиңер картайганда калжаңдап. Мен картая элекмин, жашоо 45те башталат. Анан ошон үчүн жаштардын кийимдерин кийгим келет, модный, стильный, красивый мынтип. А эмне, тиги халат палаттарды, это уже баягы советтин убагында бүттү. Эми халатты кийбейбиз, үйдө шортик менен, шортик, это, футболка менен жүрөбүз. Менин сүйгөнүм деле мени жакшынакай кылып көрсүн да, потому что эркектерге ошол көз менен сүйүшөт да. Вот ошон үчүн халатыңарды чечкиле, кыздар, жоолуктарыңарды да чечкиле, сүйгөнүңөрдүн бет мандайыңарга сулушка болуп чыккыла. Вот так что ошондой. Анан мына сумочка да, менин сумкамдан эки эле штук жок, үч штук бар, үчөө. Бирок ушуну постоянно аябай жакшы көрөм да. Болгон баасы бул деген канча болду, где то бир 5 жыл болду болуш керек. Мурда алгам, 5000 сомго алгам, Дордой Плазадан алгам. Вот ошондон бери прям только кышында, может, кээде кийип алып эметпейм, как его, не ношу, а так в основном летом, осенью вот это ношу. Прям я от нее без ума. Вот если где то есть такая же, я еще бы купила. Так, что у меня здесь есть внутри? Че только меня там нету, кроме меня там все есть. Ужас. Кошмар, страшно. Ну ладно, давайте начнем с самого на это. Телефон. Это iPhone 15 Pro Max. 500 память. Еще телефон, это Mi Lite 13. Надо поменять. Все никак не могу поменять, потому что мне нужен еще один телефон. Потому что эки телефон менен иштейм да, эки телефон керек. Телефон, бир телефон аз. Так, дальше. А, вот такие крутые очки, мои самые любимые, уже старые, правда, тоже эски. Кайдан аласыңар, кайдан аласыңар, очкиңер аябай сонун экен. Ай, бул арзан эле очки. Вот это одно из той категории, когда биринчи жолу менин жашоомдо арзан Том Форд, арзан очки, тоже Дордой Плазадан алгам, но действительно сонун, эмеси башты оорутпайт, эме, как качественный да. Баасы точно эсимде жок, блин, 1500 же 2000, короче, ошондон сом, 1,5. А телефон мореки 35 000ге алсам керек, мунуга уже 3 жыл, үчкө салаңдап калды. А бул болсо 1200 доллар, по моему. Менин сүйгөнүм Америкадан алып келип берген, это американец. 1200 доллар, по моему, ал убакта. Уже 2 жыл, 2 жыл, по моему. Так что ошондой. Дагы эмне бар? А, вот такая помада Нюкс. Силер айтасыңар, орус аялдардын тиги губная помадасы. Бул деген ошол, силер менин жашоомо келгенде ошону түшүнөсүңөр. Хочется, чтобы поярче. Бет мындай кичине, фасадты кичине яркий. Вот, потом дальше что у нас здесь есть? Салфетка обязательно влажная. Вот эта помада тоже. Вот это у меня, кстати, помада нуксовская. Недавно только стала ее. А так я люблю вот этот вельвет. Господи, боже мой. Вельвет вот такая, карандаш. 1800 сом турат. Бул 1500 сом турат. Ну, я этот, как его, онлайн заказываю. Дальше, дадан, ключи от квартиры. Так. Сагыз обычно чайнабайм, бирок постоянно сумкамда бар, вдруг балдарым там это, короче, бар да. Заколка чачыма, потому что чачтарым эметет да. А, вот этот, как его, вот эта петличка. Петличка, петличканын этот, колясы да бар. Вот. Я же блогер же, я блогер, тиктокер, скоро ютубер буду, потому что ютуб күйөөм ачып берди, эме, аны убакыт жок видео салганга. Вот так, паспорт, карточки. Что еще? Точно баарын көрсөтөйүн. Та-да! Сами напросились дегендей. Так, все, башка эчтеке. А, вот еще одна. Вот, башка эчтеке жок. Что еще есть? Все. Здесь, ну, здесь мои витаминки. Этот, как его, это докторго барганда. Так, и еще копейки, сопейки, кофе. Все, башка эчтеке жок. В принципе, мен эчтеке менен меники баары вот золотая середина. Мен, например, не шмоточница, то есть көп кийимдерди жакшы көрө бербейм. Балдарым деле ошондой да. А вот косметика тоже у меня бир эле. Вот мен, например, тоник шмониктерди эметпейм. Бетимди тоже только вот у меня есть бир жакшы кремим бар, этот масло Эму менен колдоном, все ошо, и маска саска жасап турам. А так особо не это. Мен ойлойм, адам киши өзү өзүн сулуу эметет да. Человек должен быть сам красивый изнутри. Красота, вот это все вещи, это только просто да, это можно купить и дешевые. Главное, хбшка качественный болсо, комфортный, эч жери тартылбай, эч жери тиги кыспаса эле, өзүңөргө комфортный, ылайык, мындай жакшы көрүнгөн, ну, өзүңөргө жаккан болсо, бир эки аутлук, и, по моему, все уже. Көп деле кийим кереги жок деп ойлойм да. Салонго барбайм, баарын үйдөн жасайм. Буну өзүм жасайм. Кечээ бир жума тырмактар жок жүрдүм. Кечээ силер үчүн жасадым да, потому что силердикине ушул тырмагы жок келбейин дедим да. Ошо көрдүңөрбү, кандай тырмак кечээ жасап чыктым, 3 саат жасадым. Эми эң маанилүү, главное, чтобы одежка сидела на вас да, то есть силер деген тиги өзүңөргө жаккан. Качественный, жакшынакай бир эки костюмчик, эме, то есть көйнөк, бир эки шим алып, мындай жакшы жакшы качественный алып алсаңар, модный да, и улам аларды бир кайсы убакыт алмаштыра берсеңер болот да. Мындай көп ала бербегиле кийимдерден, кереги жок. Зачем лишний раз? Есть же такие, которые 100 одежек и все без застежек, то есть шкафтарыңар толтура, зато кийген нерсеңер жок да. Лучше, мейли, лучше эки үч костюмуңар болот, зато точно билесиңер, силер аны кийесиңер да. Алмак салмак үстүнө бир эки рубашечка кийип аласыңар, алып аласыңар, чередовать этесиңер, топик, маечка алып алгыла, все. Зачем силерге 100 көйнөк? Алар деген бычыт сычыт, шкафты анан жыйнаш керек, ошого канча убакыт керек. Зачем? Мен, например, мен ошол үчүн сатып албайм да көп кийим, потому что аларды дагы караш керек да, иреттеш керек аларды постоянно, же шкафка батпайт. Зачем анда? Кереги жок да. Мейли, достор, давайте пока, жакшы тургула, супсулушкалар. Самое главное, чтобы было красивое что? Тело, улыбка чтоб была, а вещи — это все второстепенно дегендей.